Достор, Элит Строй. Биз видеолорду тарттык, алдыда сонун видеолор бар, биз менен болуңуздар. Кеттик анда эмесе. Ассаламу алейкум, биздин каналдын катталуучулары жана коноктору, саламатсыздарбы? Бүгүн 25-март 2022-жыл. Мынакей, достор, сантехника боюнча комментарийлер жазылган, сурадыңыздар эле, мына келип калдык. Буюрса, Элит Строй. Биз раковиналардан баштап бүт шаймандарга чейин билип бергенге аракет жасайбыз. Сиздер биз менен болуп, лайк басып туруңуздар. Ассаламу алейкум, байке, иштериңиз кандай, жакшы болуп атабы? Жакшы, кудайга шүкүр. Соодалар жакшыбы, байке? Жакшы болот. Так, биз ушул раковиналардан баштасак, байке, бааларын айтып берсеңиз бизге. Бизде раковиналар 2,5 миң сомдон башталат. Үйдө, мына могу окшойт, 2,5 2 миң жарым сом. миң сомдон өйдө кетет. Мынакей, 3000 сом. Так, жакшы. Түрлөрү бар экен, ошолорго жараша баалары. Так, мынакей, достор, көрүңүздөр, баары эле ушундай экен. Аркыларчы, байке, аркылар кандай ошо? Бул раковиналар эми пьедесталы менен, мондой жөн бут менен турат. Аха, бутундагылар. А кааласаңар, тетигиндей шкафчиги менен бар, тумбалары менен. Тумбалары менен. Так, ушуларды да көрсөк, байке. Азыр көбүнчөсү эми ушуларды алышат да, мына тумбалары менен. Заманбап. Тумбаларын да көргөзүп берели, достор. Баары жакшы экен, цветтери ак. Өзүңүздөр келип тандап алсаңыздар болот. Мынакей, 9200 сомдон экен бул. Булар деле арзандары бар, кымбаты бар. Азыр көргөзөбүз. Мынакей, достор, бул 9800 сомдон дейт. Скидкалар кандай, байке, болобу? Скидкалар болот. Болот, сөзсүз дейт. Мынакей, достор, мындайлар бар экен, 4800 сомдон. Акчага жараша баалар. Буларды азыр. Так, бул жерде не, байке, буларды боюнча айтып берсеңиз, мыналар боюнча, мынакей. Булар эконом класс болуп эсептелет, могу ПВХ пленка менен чапталгандар. Водостойкийлер. А плюс еще крашеныйлар бар мондой. Так, крашеный. А крашеныйлар бир аз кымбатыраак болот. Баалары бул жерде жазылып турат. Ооба. Мынакей, достор, а бул канча экен? Бул 7000 сом, бул. Бул 7000 эконом сом. класс болуп Эконом эсептелет. класс дейт, мынакей, достор. Так, булчу, байке? Бул крашеный, булар ошо кымбатыраактар. Кымбатыраактар. Мынакей, достор, жаз келип калды, буюрса, ушулардан алсаңыздар болот. Көп экен негизи, ар бирин тартканда биздин Мына убактыбыз- подвесной болуп эсептелет, бул асып койгондор. А, асып коет, э? Бутуна тургандар. Так, бул бутуна койгондор, мындай эле коесуздар, достор. Мынакей, дагы көп түрлөр. Мынакей, достор, унитаздарга да келип калдык, көп бул жерде. Так, байке, бунун баалары? Баалары жазылуу унитаздар дагы. Бул азыр могу 16 000, 10 000ден өйдөлөр, булар кымбат болуп Кымбаттар. эсептелет. Анан барган сайын арзандар Арзаны болуп кетет. барат дейт. Мынакей, достор, азандары да бар экен. Мынакей, 11 000 сомдон унитаздар. А могу өзүнчө сатылат, булар? Булар запчасттар. Запчасттар. Эми аксессуар. Сынып эметип калган болсо, алмаштырсаңыздар болот келип. Аксессуарлар дейт, мынакей, достор. Булар эми эконом класс унитаздар. Эконом класста. Баары жөнөкөй, крышкасы жөнөкөй, механизмдери жөнөкөй, булар ошолор 5000дин тегереги болот. 5000дин тегереги дейт, достор. Аристондорго дагы өтсөк, байке, аристондор канча литрден канча литрге чейин? Водонагревательдер 8 литрден башталат. 8 литрден эми биз 100 литрге чейин сатабыз. Негизи алар 300 литрге чейин деле болот, бытовойлор. Ушул жака өтөлү, жакыныраак көргөзүп берейин. Так, сиз ушуларды түшүндүрүп берип койсоңуз, байке, бир экөөсүн. Могу кичинекейлер канча сомдон, мисалы? Кичинекейлер мына 7800 деп турат. Мынакей, баасын көргөзүп берейин, достор, 7800 сом. Андан чоңу? Алар уже чоңоюп кете берет. Мына, мисалы, могулар 30 литр. Так, 30 литр. 50 литр. 50. 80 литр. 80. Кийинкиси 100 литр. 100 литр. 100 литрдин баасы 12 800ге, 800. Мынакей, 12 800. Булардын производстволору каяктан, байке, келет? Эми негизи производство болгондо Кытайдан, Россиядан, Украинадан, Грузиядан келет, Өзбекстандан да келет. А бирок эми ал каяктан келсе дагы, ал сапатына анча деле влиять этпейт негизи. Кытайдан деле жакшы жаманы келет, Россиядан деле жакшы жаманы келет. Аны уже өзүнүн брендине, качествосуна караш керек дополнительно. Дон Кабардан келдим десеңиздер, байкем өзү түшүндүрүп, кайсын алышты көргөзүп берет, достор. Баалары кандай болду, байке? Мисалы, азыр доллар ойноп атат атпайбы, ошо жолдор кандай, келиштери? Азыр партия алдыңызбы? Эми доллар менен алса, көп деле баалар өзгөрбөйт, а так сом менен эми ошо келген күнүнө жараша өзгөрүп тура берет бир аз, бир аз. Бир аз, бир аз, э. Жакшы, байке. Аркы ванналарды көрсөк, достор. Мынакей, булар бар экен, ванналар, кабинкалар бар экен, кабина ванналар, э, байке? Могулардан баштасак, булардын баасы, бул кандай? Бул чугунный ванналар. Чугунный ванналар эми Чугунный. эң жакшы, бирок баасы кымбат болуп эсептелет. Так, 34 500 сом. Кааласа, акриловый ванналарды алат. Алар кайсылар? Мыналар. Мыналар, э, акриловый дейт. Мынакей, баасы 17 500 жазып коюптур, достор, мынакей. А эң арзан ванналар бизде металлический болуп эсептелет. Металлический. Алар тет жакта турат. Азыр ошол жака да өтөбүз. Мынакей, металлический дейт. Мунун баасы канчадан, байке? Булар 7000ден өйдө кетет. 7000ден өйдө. Мунун размерлери бирдей болобу же кандай, чоң, кичинеси? Эми размерине баасы көп өзгөрбөйт, размерине жараша. Бул металлическийлер темирдин калыңдыгына жараша өзгөрөт. Темирдин калыңдыгына. Жакшы, байке. Эми аркы ванналар, эмелерди көрөлү, кабинкаларды, э, байке. Мынакей, достор, Элит Строй, фучка чүй менен кесилишип калат. Ден Сяопина 18. Ден Сяопина 18 экен. Мынакей, телефон номерди коюп кетебиз, достор, биз менен болуп, аягына чейин көрүңүздөр, мынакей. Булар эми душ кабиналар. Душ кабина. Азыр кээ бири ванна тандайт, кээ бири душ кабина коет. Ар ким өзүнүн табитине жараша, э. Душ кабиналар дагы мондой полный. Ачсаңызчы. Төрт тарабы жабык душ кабиналар болот. Жакшы, мынакей, достор. Анан бул жөнөкөй комплектация болот. Плюс еще дальше биякта көрсөңүз, буларда мына, мисалы, могул гидромассажы менен. Массаж, э. Радио, телефон. Кээ бирлери ошого да кызыгат, алар дагы комплектациясына жараша. Жараша баасы, э. Баасы канча эми ушунун, байке? Баасы душ кабиналар 20 000 сомдон өйдө кетет. 20 000 сомдон өйдө, э. Именно ушунуку канча экен музыкасы менен? Бул 60 000 сом. 60 000 сом, достор. Мынакей, достор, ушундай. Анан мондойлор да бар. Бул уже ванна, душ кабина. Душ кабина, ваннасы да бар экен. Жакшы, мынакей, достор, келип көрүп алсаңыздар болот. Булар деле ошо 60 000дин тегереги. 60 000дин тегереги. Анан эң жөнөкөйлөрү. Булар, э, мынакей, жөнөкөйлөрү да бар экен. Эсептелет. Булар жөн эле тосмо, байкасаңыз, аркасы, үстү Жок, э? Смесительдери, эчтемкеси жок, жөн эле тосмо болуп. Тосмо болуп эсептелет экен, мынакей, достор. А үстүнө кандай кылып? Үстү ачык эле болот ушундай. Мунун баасы канча экен? Бунун баасы 14 000ден өйдө кетет. 14 000 сомдон өйдө кетет экен, достор. Мынакей, достор, дагы бар экен момундай, үстү ачык, жөн эле жабылат экен мындай. Бул канча сомдон, байке? Бул тосмолор, бул Тосмо. айнек тосмолор кымбатыраак болот бир аз. Могулу 23 000 сом. 23 000 сом дейт, мынакей, байке, достор, мынакей. Поддону отдельно кааласа койсо болот, кааласа отдельно сатып алса. Отдельно сатып алса да Койбой болот. койсо деле болот деген. А мунун үстүнө азыр биз көргөзөбүз. Мынакей, достор, душ стойканы коесуздар, мынакей, түрү менен турат бул жерде. Ванна алса, бул смесительдерди коет. Ваннага, эме тосмолорго душ стойкаларды коюшса Жанагы болот. Азыр эки тартканды ушуларды алса болот, э. Азыр эки простойго ушуну койсоңуздар, ошондо общий канча сом болуп калат ошол тосмо менен булардын баасы? Булардын Примерно. орточо баасы 5000 сом. 5000, э, булар. Тиги 23 000 сом болсо, 30 000ге чейин. 30 000 сомго чейин келет экен, достор, баасы болот экен. Ушундай келип Элит Стройдон көрсөңүздөр болот. Ушу менен видеону аяктайбыз, достор. Жакшы, лайк басып коюңуздар. Сак саламатта калыңыздар.